Бир убактарда акчаны дейт, мынтип бөлүшкөндө дейт, досум айтат, санап бөлүшкөндөн зеригип дейт, коюп эле мындай мындай кылып бөлүп алат болчук дейт. Ушундай убакыт болуптур, куданын кудурети. Анан ажыраша турган болдук дейт. Ажыраша турган болуп дейт, анан кийин дейт, аялым мага жакпай, мен аялыма жакпайм дейт. А мурда бир татынакай болчук дейт. Квартира турат элек общежитияда дейт. Бир ынтымак жашайт элек дейт. Азыр үйүбүз чоң, башка дейт. Бирибизди бирибиз көргүбүз келбейт дейт. Анан ажыраша турган болуп калды, мен айттым, мен сени билбейм, досум, дедим. Бирок мени бирөө келип сөккөн ушинтип айтпапсың деп. Ошол нерсеге сен дагы барып келип көрбөйсүңбү дедим. Бир гап болоор деп экөөнү дагы жөнөтүп бердим. Алар келип айтышты, таксырым деди. Биз жаңы таанышканда ушунчалык бактылуу белек, жок белек билбейм. Бирок азыр ушунчалык бактылуубуз биз. Анткени аялым динге киргенден кийин аялымдын мен көрбөгөн сулуулугу, мен көрбөгөн адептер ачылып, мен иштен чыкканда дайыма бир жактарга саунага кетип калат элем, казиного кетип калат элем, бир жака кетип калат элем дейт. Анткени үйгө барсам, анаконда даяр турат, эрте уктап калганда барайын дейт болчумун дейт. Азыр дейт, үйүмө шашам дейт жумуштан дейт. Барсам, аялым дейт, жаңы үйлөнгөндөгүнөн дагы жакшыраак таризде дейт. Мен дайыма күтүп отурат дейт. Тамак аш даяр дейт. Көчөдөн тамак ичким келбей калды дейт. Эмнеге десең, ошол диндин пазилети менен ушундай болду дейт. Анан дос болуп кетип, жакшы болгон сайын, анан аялдарыбызды тааныштырып койсок, аял да келип айтат дейт, күйөөм таптакыр өзгөрүп, таптакыр бөлөк болду дейт. Кадимкидей сагынам дейт. Эртең менен узатам дейт, качан жумуш бүтөт деп сагынып, ошо келгенге даярданып отурам, тамагын башканы кылып дейт. Бул дин менен болгон маселе. Илгерки Алык Осмоновдун ыры бар эле. Эмне деген ыры бар эле? Мен тансам, эттен танам, мен тансам, нандан танам, мен тансам, суудан танам, бирок музыка сенден танбайм деп. Байкуш тез эле өлүп калбадыбы? Жаш өтүп кетти ал киши. Жаш өтүп кетти, Айдай деген бирөөнү сүйүп калып, алда никеси бар, жок болуп, эмне болуп, анан өлүп калып, баласы аныкы өз учуку ооруп калып, чоң сарайга барып, айтор бир неке болуп өлүп калды. Ошол дагы кичине динге кызматка чыкканда бирөө жазмак да. Мен тансам, байлыктан танам, мен тансам, андан танам, мындан танам, бирок мен динден тана албайм, анткени дин деген адамга аба менен суудан дагы көбүрөөк керек экен деп жазмак эле ошону сөзсүз түрдө. Бирок насип болбоптур. Адам ага ушундай талант берди. Бирок ушуну айта ала турган мүмкүнчүлүккө жеткирген жок. Кээ бир адамдар өзүнүн калеми менен бүтүндөй ааламды багындырды. Бирок ошол багындырган талант адамга хидаят таап бере алган жок. Кээ бир адамдар бүтүндөй ааламдын баарын башкарды, азыр деле башкарып атат, бирок Кудайдын жалгыздыгын тааный алган жок. Демек, урматтуу бир тууганым, эң сүйүнө турган нерсе, бул нерсеге, бул хидаятка, бул динге, туура жолго ар бир адам кире алат, болгону Кудайдан сураш керек.